конкурста болчу. Азыр адвокат менен сүйлөштүк. Адвокат айтты, протокол жазылып атат, задержание болот деп. Ошол болгон эле маалымат ошондой болот азырынча. Кайсы иш боюнча? Эмне иш боюнча? Бул Батукаевдин иши боюнча, подозрение деген эме боюнча. Саат 3:00 үйүнөн алып келиптир. Биз жакында эле билдик. Ошондон бери суракта болгон. Азыр болсо ошол задержание протоколу жазылып, эртеңге чейин, эртең күнү сотко алып болуш керек. Баш коргоо чарасынан. Баш коргоо чарасы боюнча сотко алып барышат. Же сот бул жакка келет, ошондой бир практика болуп калганда, андан кийин ошо мисалы сиздер ошо Ата Мекен партиясынын мүчөлөрү бул эгерде Аида Салянова кармоо турган болсо, кандай баалап жатасыздар акыркы кадамды? Менин оюмча бул ошо бүгүнкү көп нерселер болуп атат мамлекетибизде. Миллиондор акчалар чыгып атат мамлекеттен деген маалыматтар чыгып атат. Балким ошол маалыматтан мындай кандайдыр качып жаңы информация, жаңы маалымат менен бизди тойгузуп ошо бургандай болуп атат деп ойлойм да мен. Ошондой ойго кетип атат. Мен жалаң мен эмес, башкалар да ошол азыр ошол теманы көтөрүп атышат. Кимди көрсөтмө берди деп ойлоп атасыздар эми мисалы? Эми көрсөтмө берген мына Нарындагы спецпрокурор деп айтып атышат. Андан кийин Усманова да келип көрсөтмө берди. Баары чыгып кетишти, эч кандай аларга чара көрүнгөн болгон жок. Чара ушу Салянова болуп атат. Анткени Салянова элдин баарына таанымал мамлекетте. Азыр дүрөтүп Саляновану кармаптыр деп эл ошого маалыматтын баары ошол жака бурулат да. Буга чейин ушу Аида Салянова карата кылмыш иши козголуп, сот чечими чыкканда сиздер ушу саясий куугунтук деп айтып келбедиңиздерби? Анда ооба. Бул ушул саясий куугунтуктун уландысы катары санап жатасыздарбы? Саясий куугунтуктун уландысы деп дагы ойго кетип атабыз. Анткени мурунку деле соттогондор мындай адилеттүү сот болгон жок. Анткени Салянова өзүнүн ишин профессионалдуу аткарган үчүн сот болду да. Ошон үчүн менин оюмча бүгүнкү сот деле ошондой болот. Андан тышкары бүгүн Батумиден башка чоң ачылды. Мына канча деген миллиондор, миллиардка жакын акчалар мамлекетибизден чыгып кетиптир. Ошол маселе боюнча талкуу жүрүп атат элдин арасында. Ошол элдин